Отур. Алдыга умтулгула, алдыга умтул. Ана Жараткан эгем көкө Теңирдин диндер чыгара элек мезгилде, улуттар жарала элек мезгилде адамзатка мурас кылып, түбөлүк өмүргө жол кылып, ак кылып, чың кылып жараткан бата сөз бар. Ушул батаны, балдарым, силерге берейин. Менин ысым менен аталган менин элим моюн сунса, менин жүзүмдү издесе, тооба кылса, табылса, күнөөлөрүнөн баш тартса, анда мен, Көкө Теңир, алардын үнүн көктөн угуп, күнөөлөрүн кечирип, жеримди дарттан, элимди оорудан айыктырам дептир. Жалгыз мага тооба издегиле, жалгыз мага сыйынгыла, жалгыз мага тайынгыла. Ошондо ичкен сууңарга, жеген наныңарга, малыңардын төлүнө, жериңердин түшүмүнө, ишиңердин ийгилигин баталуу кылам. Өлөр күндөрдүн сырын ичиңерге урух кылып катып койгон сөз касиетимин жарык аркылуу ачып берип, түбөлүк өмүргө, өлбөстүккө бар кылам. Ошол сөздүн касиетиндеги ар бир сөздүн кудай экенин өзүңөрдөн ачып таанытып, ар бириң бейиштин ээси, бейиштин жараткандын көктөн келген мен жердеги менин кызматым экениңерди өзүңөрдөн жаратам, көктүн жылдызындай, жердин кумундай көп кылам деп айтат. Андан берки кыргыздын салтында, кыргыздын каадасында, кыргыздын адатында, деги эле Адам ата энеден бери жашап келе жатканда, кыргыздар салтта жети ата деп айтат. Жети атасыз тарых жок, жети атасыз илим жок, жети атасыз адамзат жок. Жети деген сөз бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети эмес. Жети ээге азыр айтам, менин ысым менен аталган менин элим, анын ысымы ал бир эле үндөн бир элге тамган турат. Аалам адамзаттын ээси, жандуу жансыздын ээси, көрүнгөн көрүнбөгөндүн ээси. Жети деп ошону айтат. Жети, жети. Ошондо ошол жети атаңардан бери келе жаткан, адамзат издеп аткан, ошо жети атаңарга мурас калган ошол батанын ээси болгон, өмүрдүн ээси болгула. Жети атаңарга жетпеген байлыктын, бийликтин, жараткан касиеттин, ырайым менен мээримдин, ыраазычылык менен кечиримдин ээси болгула. Ушул нерсени жараткан болсоңор, бул дүйнөдөн түбөлүк дүйнөгө бар болгондун ээси болосуңар. Менин силерге каалай турган батам ушул. Бата деген ал көрүнбөгөндөн көрүнгөндү жараткан ба, көрүнбөгөндөн көрүнгөндү жараткан таанытуучулук. Ошону ба дейт, та дейт, бата дейт. Баардыгы ыйык китептер бир эле ыйык Куран эмес, баардыгы ыйык китептер батадан жаралган. Адам ата болгон өзү батадан жаралган. Ушул бата силерге, балдарым, өмүр болсун, азык болсун, жол болсун, түбөлүк жарык силерге ырыскын насип болсун. Кабыл кылгыла, кабыл кылгыла, кабыл кыла. Кабыл болду, кабыл болду, кабыл болду деп мен жарыяладым. Рахмат, балдар. Рахмат, батаңыз кабыл болсун. Эй, токтоп туруп. Туруп туруп, эне бата берет неме Нуржигит. Ой, туруп туруп. Дагы эки адам бата берет. Мана сиз бериңиз, анан мен берейин. Эки сиз бериң анан. Амин. Ошо бүгүнкү күнү ушул баардыгыбыз кыргыздын келечеги, кыргызда келаткан урпактарыбыз үчүн өзүбүздү таанытып, кыргызды дүйнө элине таанытып, ушундай деген максаттар менен, баардыгы ар бир жакшы максаттар менен биригип отурабыз. Ушуларга кызмат кылып, эшикте ушу баардыгыңар кызмат кылып жүрдүңөр, ушу баардыгыңар кызматыңардан таптыла. Алла Тааладан ушу баардыгыңардан сурайбыз. Биринчи ушу силерге ден соолук, узун өмүр берсин. Үйлөнгөндөр болсо, үйлөнбөгөндөр болсо, үйлөнүп балалуу чакалуу болсун, үйлөнгөндөр ушу балдарыңардын күнү күчүңөр кылып, ошолорду кандай максат менен чоңойсоңор, үзүрүн, тилеги, максатыңарды ошолордон таап, ошолордон сый-урматты көргүлө. Келечегиңер кең болсун. Тилегиңерди Алла Таала кабыл кылган болсун. Ушу Алладан кандай максаттарды, мына ушундай тилектерди, ой максат коюп жүрсөңөр, ошо тилектериңердин баардыгын Кудайым өзү кабыл кылсын. Дайым элдин алдында жүзүңөр жарык болсун, деги эле жер карабагыла. Алла Таала дайым жолуңарды ачык кылсын. Манас атабыздын арбагы колдоп, ишиңер илгери болуп, Дайым кыргыз экениңерди билип, кыргыз үчүн күйүп жүргүлө. Амин. Аллах. Жакшы бата кабыл алдык. Кабыл болду. Эң бийик, улуу кудурет күчтүн атынан баштаймын. Ушу балдар, кыздар, кызмат кылгандар ушу Умай эненин ашы үчүн эмне деген үмүттөр менен, эмне деген тилектер менен, эмне деген максаттар менен бизди сыйлап кызмат кылсаңар, ошо тилек, үмүт, максаттарыңар ишке ашсын. Жана ушу бизди сыйласаңар, Жараткан Ээм силерге сый тартууласын. Диниңер ак болсун, дениңер сак болсун, кылган ишиңер жыйынтык болсун, башыңарга бак болсун. Ак мөңгүнүн суусундай сереп болгула, Ала Тоодой журтуңарга тирек болгула, ак калпактан элиңерге керек болгула, ар кандай жакшылык ишке себеп болгула, алсыздарга жөлөк болгула, арыбашкандарга өбөк болгула. Ушу Жараткан Ээм бере берсин, жабылып ырыскы келе берсин, көктөн Ээм бере берсин, көнөктөп куюлуп киреше кире берсин, Теңирим өзү бере берсин, тегеренип жакшылык келе берсин. Кудурет, кут береке берип турсун, кайып каскагынан ырыскы келип турсун, кайбиренин таскагындай ыкыбалыңар жүрүп турсун, күндүн нуру жаркырап төбөдөн тийип турсун, бакыттын бири баш багып күлүп, эшигиңерден кирип, төрүңөрдөн орун алып турсун. Эшигиңерден эминип, тешигиңерден теминип, түндүгүңөрдөн төгүлүп, куюлуп, ырыскы, береке, ынтымак бар жакшылыктар келип турсун. Көк Теңирим кабылдады, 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 кабыл болду. Силер кабыл алдыңар, кабыл алдыңар, кабыл алдыңар. Кабыл алдык. Рахмат, ыраазычылык, ыраазычылык. Бар болуңуздар, бар болуңуздар. Бал пайгам бай байбичи болуп. Гүлмайрамга бериң, өзүңүзгө бериңизчи, эне. Азыр берип кое берейин да. Мейли. Личный. Ашыкча болбойт. Мейли. Бозогоң бекем болсун, керегең кең болсун, уугуң узун болсун, чамгарагың бийик болсун, очогуңдун оту өчпөсүн, коломтоңун жылуулугу кетпесин, казаның тулгадан түшпөсүн, үйүңүн өргөөгүнүн жарыгы өчпөсүн, өргөөң толо жан болсун, өрүшүң толо мал болсун, башыңа бак дөөлөт консун, балдарыңдын сыйын көрүп, төрүнөн түшпөгөн бактылуу бай байбичелик насип этсин. Кабыл алдым, кабыл алдым, ыраазымын, ыраазымын, баарыңызга ыраазычылык. Куш келипсиздер биздин. Куш убакыт, куш убакыт. Кемчилдик жокпу? Жок. Касагым болсо талкалап алайын таң аткыча.